Ассаламу алейкум, баарыңыздарга Даамдуу Тайм каналына кош келипсиздер. Бүгүн сиздерге дагы бир мотивация катары келин влог тарткым келди. Эгер ушундай форматтагы видеолор жагып, сизге пайда берип жаткан болсо, лайк белгисин басып, комментарийге ой пикириңизди жазып коюңуз. Албетте сиздерден чоң колдоо күтөбүз. Алгач эле мен эртең менен блинчик жасап алдым. Көбүн эсе блинчик, оладий жасаганга аракет кылам. Андан кийин бүгүн нан жаптым тандырга. Негизи тандырга мектеп кезинде окуп жүргөндө нан жапчумун, бирок ошондо дагы көп эмес. Ал эми келин болуп келгенден бери такыр тандырга кармай элекмин. Себеби баардыгы эртең менен иште болгондуктан, жумушта болгондуктан сырттан эле нанды сатып алчубуз. Андан сырткары Кыргызда той деген нерсе бар. Тойдон келген нандар дагы дайыма толуп турчу. Карантинде болсо апам өзүм эле жабайын деп 2-3 жолу тандырга нан жапкан. Мына ошондо көрүп калгандарым, мурдакы мектеп кезиндеги жапкан тажрыйбаларым менен эле бүгүн бисмиллах деп биринчи нан жабышты баштадым. Алгач камыр кылып алдым. Камырды жакшылап бийлеп алган соң, бетин жаап, жылуу жуурканга ороп, төшөккө ороп, жылуу жерге 1,5-2 саатка чейин көптүрөбүз. Камыр көбүп, жумшап чыгат. Камыр көпкөнчө үйдөгү майда чүйдө өзүбүзгө керектүү иштерибизди кылып алабыз, тандырды даярдайбыз. Эки сааттан кийин камыр аябай жумшарып, көп чыкты. Эми нандарды жасап алабыз. Достор, эгер сиздерге каналыбыз жагып, пайда берип жаткан болсо, анда сиздерден чоң колдоо күтөбүз. Анын үчүн сиздер каналыбызга катталып, видеолорубузга лайк белгисин басып, комментарийге ой пикириңиздерди жазып, жакындарыңыз менен каналыбыз жөнүндө бөлүшүп, билгендериңизди айтып койсоңуз аябай ыраазы болобуз. Менде жалпы 12 чоң нан, 2 кичинекей токоч болду. Тандырга отту коюп баштадым. Негизи эгер дагы бир адам болгон болсо, нанды жасап жаткан учуруңуздарда эле тандырга отту коюп баштаса дагы болот. Тандыр бир карарып, кайра агарышы керек болот. Бардык жери карарып, бардык жери кайрадан агарат. Ошондо тандырыңыздар даяр болот. Менимче көп эле айымдарыбыз менден дагы жакшы тажрыйбалуу болуш керек. Болгону билбегендер үчүн гана кызык болсо айтып коюп жатам. Тандыр толук агарган соң чокторду ортого топтоп алабыз.
Андан кийин тандырдын бир аз суусун күтөбүз. Эгер өтө ысык жаап жиберсек, нандарыбыз түшүп калат. Тандыр бир аз сууган соң нандарды жаап баштайбыз. Көрүп турганыңыздардай аябагандай сонун болуп чыкты. Чындыгында аябай кубанып жатам. Себеби биринчи жолу, көптөн бери биринчи жолу жапкан нандарым оюмдагыдай болуп чыкты. Алгач баштап жатканда аябай коркком кандай болот деп. Бирок жыйынтыгы аябагандай кубанычтуу. Баламды уктаттым. Эми кечки тамакка камынсам дагы болот. Кечки тамакка мен лагман жасаймын. Камырын алып алдым. Камыры ушундай аябагандай каттуу болот. Бул камырды 20 мүнөт аралыгында 3-4 жолу ыйлеп, кайрадан чогултуп турасыздар. Лагмандын камыры боюнча дагы кеңири кенен видео тартмакчымын, Кудай буйруса. Ошол видео чыкканда бардык рецепти менен көрө аласыздар. Тынып калган камырды ыйлеп мына ушундай узун бөлүкчөлөргө бөлүп чозуп алдым. Эми ичиндеги зажарка же болбосо сорпосун да жасап алабыз. Бул шорпонун видеосу менин каналыма чыккан. Кеңири ошол жактан көрсөңүздөр болот. Ссылкасын астына калтырып коеюн, видеонун астына. Тынган узун чозулган камырларды эми колдун жардамында, бул акыркы штрихтери, колдун жардамында мына ушинтип созуп чыгабыз. Мынакей көрүп турганыңыздардай камыр даяр. Эми муну кайнаган сууга салып бышырып алабыз. Мен 8 адамга ылайык лагман жасадым, себеби үй бүлөбүз чоң. Бышып чыккан камырлар аябагандай тегиз. Аябагандай даамдуу лагман болду. Достор, ушуну менен бүгүнкү мотивациялык видеону жыйынтыктайм. Эгер сиздерге пайда берген болсо, сиздерден лайк белгисин күтөбүз. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман болуңуздар.